Ассалому алейкум, урматтуу достор! Кезектеги видеодо кезектеги автоунаа сатылчу: 2016-жылкы Toyota Camry, 55-кузов, объему 2,5, автомат коробка. Машинанын бир сыйра сыртын көргөзөйүн. По кузову бамперин биртке жасатыш керек. Историясы боюнча бир ДТП бар экен, легкий, сары менен белгиленген. Андан бөлөк ДТП жок историясында. Жылы 2016, комфорт плюс МКАДдын сыртынан берет дейт, а так эконом, комфорт менен эле иштейт таксиде. Комплектациясы боюнча айта кетсек, так, комплектациясы, состояниясын көрүп атасыңар. Комплектациясы боюнча, бысмылда деп ичине алып отуралы, полный электропакет, автоматический складывание күзгүлөрү, подогрев сидений экөө, климат контроль, андроид монитор коюлуптур, парктрониктер бар, анан старт стоп, мультируль, камера заднего вида жок экен, бирок парктроник бар. Пробеги 221 000 километр. Пробеги биртке түрүлгөн дейт, 40 000, 50 000. Состояниясын көргөзөйүн машинанын. Бул жакта еще беспроводной зарядка бар экен, бирок Самсунгка иштебейт экен, только айфонго иштейт дейт беспроводной зарядка. Жасата турган жери ошо бамперин жасатыш керек, анан могу бардачогун жасатып коюш керек дейт. Эми майда чүйдө кылына турган жерлери биртке бар экен. Мындай жакшы чехолдор салыныптыр, кызыл строчка менен тигилген под кожу. Багажын көргөзөйүн. Так, мынакей, багажниги таптаза. Тазигин көргөзүп коелу. Мына бул жагы сүзүлгөн эмес, таптаза. Запаскасы полноразмерный запаска экен, литый, жакшы экен бул жагы. Анан капоттун ичин көргөзүп коеюн. Так, мынакей, достор, мотор ровно эле иштейт. Коробканын майы алмаштырылган дейт жакында эле, мотордун майы алмаштырылган дейт. Катализаторун алдырыптыр, ошон үчүн чек күйөт экен, аны өчүрүп койсо болот дейт 3000 рубльга. Баасы боюнча айтсам, баасы 1 350 000 рубль. Вариантка обмен бар, торг бар. Обмен эконом класс бир 600 000 тегерегинде эконом класска алмашам дейт, доплатасы менен. Сүйлөшсөңөр болот, видеонун описаниясындагы номерлерге чалып, байланышып да кошумча суроолорду берсеңер болот. Машина только переоформление менен сатылат, достор. Реклама боюнча менин номериме чалып, мага жазып кайрылсаңар болот, бекер реклама кылып берем, достор. Бул видеого лайктан басып, комментарий жазып койгула, бул видеону группаларга бөлүшүп койгула. Эмки видеолордон көрүшкөнгө чейин, ассалому алейкум.